Урматтуу мекендештер, Горгазтан өзүңүздөр көргөн 15 сотых участокто чоң фундамент куюлган, временкасы дагы даяр. Ушул участок сатыкка коюлду. Ушул жакшы райондон, элитный райондон чоң участок издеп жүргөндөр анда эмесе видеону аягына чейин көрүп туруңуздар. Бул Горгазтагы Жумабеков Дүйшөн көчөсү, Советский көчө менен күн чыгышты көздөй келатканда эле, пилорамадан өткөндөн кийин эле сол тарапка поворот бар. Ошол повороттон бурулганда эле сол тарапта ушул бешинчи даректеги үйдү, временканы көрө аласыздар. Чынында эле бул аябай жакшы жерде, район аябай жакшы район деп айтылат. Ошондой эле эки көчөгө карайт. Наркы забордон дагы наркы бетте дагы бир көчө бар. Бул участоктун узун туурасы 30га 50, но фундаменттин размери болсо 10го 10 болуп куюлуп, бийиктигин караңыздар, 1,5 метр куюлуп, ичине ошондой эле грунттардын баары төгүлгөн. Ошондой эле бул жагында жашаганга даяр үч бөлмөлүү временкасы бар, гаражы. Бул жакта 20 түптөн ашык алма багы менен. Бул жагында сарайы, ошондой эле банясы дагы курулган. Азыр мен силерге временканын ичин дагы тартып берейин. Караңыздар, төрт тарабы курчалган, фундаменти даяр. Келип эле бул жакта жашап, бул жерге тамды баштасаңыздар дагы, фундаментин дагы арматуралардан аябай жакшы кылып, бекем кылып, эки кабаттуу үйгө расчеттоп куюлган фундамент. Бисмилла, временкага кирип атабыз. Бут чечери, бут чечеринен кийин эле бул жеринде прихожка. От менен дагы, ток менен да иштейт. Мынакей, бул печкасы. Андан кийин бул жагында кухнясы, суулары киргизилген, центральный водопровод бар дейт. Караңыздар, үйдүн тыканын, тазасын караңыздар. Чай ичүүчү бөлмө, кухнясы бирге. Андан кийин бул жеринде дагы бир холл. Холлдон төргө дагы бир чоң залы же болбосо уктоочу бөлмөсү деп койсок да болот. Бул жерге жашап, акырындык менен там салсаңыздар да болот. Кыскасы, туугандар, Горгаз жакшы районго кирет Талас шаарынан. Баасына көңүл буруңуздар. Баасын 65 000 доллар сурап жатат. Өзүңүздөр дагы чалып көрүп, вариантыңыздарды айтып, сунуштап, соодалашып көрөсүздөр.